Бүгүн 8-июнь 2025-жыл. Интернет, Фейсбуктагы көрө албастар бир видео чыгарыптыр. Якобы мен келинчегимди массаж салонго алып барып, бир кытай массаж жасап атат. А мен анан ошону тартып аткан эмесмин. Келжиреген акмактар, көрө албастар. Көзү көрө көртөп баратып атат го. Кандай ушуну мээңер жетти ушундай фантазия ойлоп чыкканга? Эч качан андай болбойт. Мен де мусулманмын. Эч качан аялымдын денесин бирөөгө карматтырбайм, эркектерге. Мээңер иштейби, иштебейби? Тезирээк ошо видеону удалить этип салгыла жанагы. Ушу Фейсбуктагы страница. Болбосо соттон сүрөшүп калабыз. Уктуңарбы, келжиреген акмактар? Айтып койчу бир нерсе, Фати. Ооба, туугандар, ал видеодогу мен эмес, ал башка бирөө экен. Ооба, кытай бир аял кыз экен да, өңү окшош болуп калса, эмне, Фатиден көрө бересиңерби? Көп келжиребей, жаңыңарды басып, давай өчүргүлө, удалить эткиле. Болбосо соттон жолугуп каласыз, уктуңарбы? Бүгүн ошо 8-июнь 2025-жыл. Мына жакшынакай эле семья болуп отурабыз үйдө. Жаман уул атасы өлгөндө бир көбөт, катын алганда бир көбөт дейт. Мен жаман уулмун. Катын алып, жакында көбөп атам. Жакшысы силер эле болгула. Жаманы мен болоюн. Жамандай бересиңер го мени. Көрө аласың, себебин айтып атам.